Караңыздарчы, бул эшикте эле жаткан. Менин үстүмөн учуп барды. Эмне, көчкөндөр менен кошо эле тамак берип атасыңарбы? Бул жерден негизи оору пайда болчудай эле болуп калыптыр да, реально. Бул жерден чын бир оору пайда болчудай эле болуп калыптыр да. Эте эмне эле кылып атат э? Бул жериңерчи? Ой, достор, такыр эле болбой калыптыр бул жерчи. Камыр жууган жер. Ушул эле жерден бут кийимдерин алмаштырышат экен. Ассаламу алейкум, достор. Биз бүгүн Не сахар долбоору Жалал Абад шаарына келдик. Ушул жердеги круговойду баарыңыздар эле билсеңиздер керек. Ошондон кыдыреке жайгашкан сиздерге ашканаларды бүгүн чагылдырып бермекчибиз. Сиздер менен Умар Даданов, Не сахар берүүсү. Каналга катталып, ушул видео менен бөлүшүп койсоңуздар, бизге берген салымыңыздар болмокчу. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Спирт ичимдиктер тамеки тыюу салынат дейт. Туугандар, саламатсызбы? Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшы? Каяндан кирет? Чоңуз? Иә. Кухня жактан кире бересиз дейт. Мурун келгем да, достор, ушул жака. Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Не сахар берүүсү Умар Даданов. Ден соолугуңуз. Кухняга каяндан кирет? Иә. Кухняга каяндан кирет? О, наржакка кирет. Мынандай билесиз. Ушинтип жол бербей эле кача беришет да негизичи. А мындайынан кирет экен да, э? Салам алейкум. Кандайсыңар? Кухняга кайсыл жагынан кирсиз? Сиз ким болуп иштейсиз? Сиз ким болуп иштейсиз? Мындайынан айланып кирет да, караңыздарчы, бул эшикте эле жаткан. Тартып койчу бат-баттан. Тиянан айтылды да уже. О, тартсың, чукка, чукка. Чукка. Ай-ай. Кандайсыңар? Не сахар берүүсү Умар Даданов. Эмне, көчкөндөр менен кошо эле тамак берип атасыңарбы? Же союп берип атасыңарбы буларды? Же жекеле. Да? Же. Туугандар, Жалал Абад шаары. Оң карап коюңуздар. Кадимкидей эле көчкөндөр. Силер эмне, көчкөндөр союп берип атасыңарбы? Көчкөндөр союп берип атасыңарбы? Жок. Э. А эмне болду? Чарба, чарба. Азыр тартып алабыз. Караңыздарчы, туугандар. Жалал Абад шаары жаңы долбоор. Ушундай, достор. Жалал Абад. Мен деген бул ужас деген. Караңызчы, туугандар. Такыр болбой калган. Ай, эжекелер, бул көчкөндөр бар кантет э? Өзүлөрү да суудагы болуп калыптыр го, болоруңар оорулуу окшойт. Э, эже. Эже. Булар кантет бул? Айдап чыгарып койбойсуңарбы хотя бы? Силер тамак берип атасыңар да элге, э. Эже. Эже, чыгыңыз азыр, бул холодильнигиңиз азыр ичи муздак экен. Ким бар? Администратор, шеф-повар чакырып алатсызбы? Сиз ким болуп иштейсиз? Иә. Жардамчы да, жок. Кимге жардамчысыз? Шеф-повар. Шеф-поварга? Жардам-повар. Атыңыз ким? Мухаммад. Иә. Мухаммад. Мухаммад. Менин атым Умар Даданов болуп, мен сахар берүүчүмүн. Эмне, тетигилер эмне кылып жүрөт э? Шеф-повар сизби, байке? Мен эмес. А? Шеф-повар сизби? Кимсиз? Кантип берип атасыңар момундай тетигиндей оорулуу көчкөндөрдүн арасында тамак аш? Оорулуу бул. Бери тартсаң ким? Оорулуу бул, оорулуу эмеспи? Бул киргенге болбойт могу. Мына жактан үч келип алыптыр да. Силер тамак жасайсыңарбы бул жерде? Ооба, нарак жасайбыз. Эмне тамак жасайсыңар? Эми кыла беребиз баардыгын. Сразу союп туруп эле бере бересиңерби? Жок, мындан кылбайбыз. Эми мына жакта үч келип калыптыр да. Эми келип калса, ушундай да болобу эми? Булар уча албай да калган булар. Карагылачы. Бул балапанбы же көбүчкөнбү? Өзүмө көбүчкөн көрүнүп атат мен. Жок, уча берет. Үч келип калыптыр да. Олар сол эмес точно. Карагылачы могу кебетелерин. Кантип ушундай жерде тамак жасап атасыңар, э? Бул жерге дегенчи, байке, бөлөк бөтөн адам келбейт, туурабы? Ушул эле Жалал Абадтын эли келет, жолдон өтүп бараткан, Ошко, Өзгөнгө, Баткенге өтүп бараткан элдер эле келип токтобойт ушул жерге. Меймандар токтобойт, туурабы? Анан момундай кухня болбойт да негизи. Менин үстүмөн учуп бар да, тигилериңерчи, көчкөндөрүңөр. Байке. Эми азыр тазалаганыңар кажетпи? Биз уже бир сыйра тартып алдык ичинчи. Мен айтып атпаймынбы, бул Жалал Абадтын эли келет. Силер эмне деп ойлоп атасыңар вообщечи негизи? Карагылачы могу жериңерди. Бул кухня эмес, байке. Карагылачы, бул эмне дейт, бул таза болду. Полный антисанитария, байке. Бүт антисанитария болуп жүр. Ол жерден да негизи оору пайда болчудай эле болуп калыптыр да, реально. Оору пайда болот мунун деген. Чынын айтып атам мен бул жерде. Качан генеральный уборка болду эле акыркы жолу? Ночта кылышат да. Иә. Ночта каждый день кылышат. Ночта. Каждый день эмес, бул болгон эмес каждый день. Мен билем го муну. Каждый день болсо 3 күндө бир. Биздин проект, байке, 8 жылдан бери иштеп келатат, элестетиңиз. Элестетиңиз. 8 жылдан бери иштеп келатат да биздин проектчи. Анан буну каждый день болуп атат деп айтып атасызбы? 2-3 күндө бир, кээ бирде каждый день болот да. Кичине Кудайды карасаңар болобу, бул жериңерди карагылачы, кандай болбой калган. Вообще болбой калыптыр бе. Администратор барбы? Бар. Хозяин барбы? Хозяин билем бар. Чакырсаңыз, чакырсаңыз. Достор, мунун суусун карагылачы, мунун агып турган. Мына жаап коелу. Ысырап болбой хотя бы. Туугандар, бул жер тактыр болбойт. Мен сиздерге айтып атам го, ушул Жалал Абадтын элине эле айтып атам да. Бул жериңер, бул Жаңы Доор кафеси негизи болбойт да бул жерчи. Сиз эмне эле жыйнап атасыз, я? Кечке. Карагылачы, дагы бир чымчык учуп кетти башымдын үстүнөн. Силер эмне багып атасыңарбы? Иә. Жаңы эле көрдүңүзбү учуп кеткен башымдын үстүнөн? Момундайынан учуп чыгып кеткен. Ашкананын ичи бул чымчыктардын үйү эле болуп калган. Эгерде ошол жерде тазалыкты орнотуп, жабдыктарды калыбына келтирип, эң жакшы жабдыктарды койсо, бул деген сиздердин ден соолугуңуздарга маанилүү жана ашпозчуга дагы шарт түзүп бергендик болмок. Биздин бүгүнкү таза тамактанганыбыз эртеңки балдарыбыздын жаркын келечеги. Урматтуу достор, ашкана кандай болсун десеңиздер, мынакей сиздерге чагылдырып кетелик деп чечтик. Арто компаниясынан алган ашкана ашпозчуларга дагы ыңгайлуу болуш үчүн Не Сахар долбооруна эң биринчи тазалык жагат, туугандар. Өзүңүздөр билгендегидей, Арто компаниясы, бул жерге номерлерин коюп коебуз. Ашканага жабдуулар керек болсо кайрылсаңыздар болот. Саламатсызбы, кандайсыз, жакшысызбы? Сиз кимсиз? Иә, кирбейсизби? Киргиңиз келбей атабы? Жок, кириңиз, уялбай эле. Менин атым Омар Даданов болот, Не сахар берүүсү. Сиздин атыңыз? Айсезим. Айсезим. Ким болуп иштейсиз? Кассада. Кассада. Бейджиңиз кайда? Бейджим ошо кассада болчу. Кассада эле. Эмнеге чечип койдуңуз? Кассада турганда эч Бул кухня көрдүңүз беле кандай экен? Жок, кире албайт болчумун. Такыр көрбөйсүзбү? Жок. Бир дагы жолу көрбөйсүз? Киргем. Бир жолу? Жок, көп эле. Карасаңыз, ушул жерде болобу? Как вы думаете, өзүңүз тамак жасап? Мындай кухня эмес эле, СТОго окшош э, мындай машина жасоочу жайга эле окшошуп турат да көзү. Кандай дейсиз? Сиз кассирсизби? Кассир. Администратор барбы? Иә, эч ким жокпу администратордо? Хозяиндерге чалсаңыз. Мен алар менен эме кылбайм да, алар да жок болчу. Администраторго чалсаңыз. Бул жер эмне экен? Бул жери камыр жууйт окшойт, достор, ушул жеринен. Негизи Жалал Абад шаарынын санэпидемстанциясына кайрылуумда эмне кылып атасыңар силер? Кичине элдин ден соолугун ойлоп койгула да. Биз Бишкектен бери атайын ушуну сиздерге жеткирип, көрсөтүп коелук деп келдик да. Бул жерден чын бир оору пайда болчудай эле болуп калыптыр да. Бул жерчи көчкүндөрдүн арасында жанагынтип птичий гриппти билесиздер, достор, өзүңүздөр комментарийге жаза кетсеңиздер болот. Бир жылдары ушундай бир баягы ковид сыяктуу эле ушундай бир птичий грипп аябай катуу чыккан да. Анан ушул жерден ичинде тем более көчкөндөр, достор, өзүңүздөр эле түшүнөт болушуңуздар керек. Алло. Алло. Алло, саламатсыздарбы? Алло, саламатчылык. Менин атым Умар Даданов болот, Не сахар берүүсүнөн чалып атам сизге. Сиздин атыңыз? Алтынай. Алтынай эже, каяктасыз? Мен бүгүн эс алдым эле, немеге, немеге барам деп көрүнүп жүрдүм эле. Каяка барам? Бүгүн эс алайын деп больницага. Эжеке, эмне, ооруп атасызбы? Ооба. Ушундай кухняда тамак жасап берип, анан өзүңүз тамак жеп, анан ооруп аткан жоксуздарбы? Жок, мен Ол кухняңызды көрдүңүз беле, кандай экен, эжеке? Көйнөк кийип алгам. Мен бүгүн эме бир 2 күн болбой калдым да. Жок, сиз көрдүңүз беле? Азыр өзүм чыгып. Мен өзүм бар да, өзүм карайт болчумун. Алтынай деген администраторбу, байке? Ооба. Сиз көрдүңүз беле кухняңызды, эже? Ооба. Сизге иштөөгө мүмкүн болбойт, эжеке. Сиз келбейсизби бизге? Мен өзүм чыгып карайм эртең, э. Өзүм чыгам. Бүгүн неме кылып туруңуздар? Мен өзүм чыгып эртең. Тигилер кимдер? Бул жерде иштегендерби? Ким болуп иштешет? Хозяиндерби? Иә. Кимдер ал? Кимдер ал? Ушул жерде. Хорошо. Достор, жанатан бери тетигил байкечи жөн эле жыйнап жүрөт да ушул жердичи. Жанатан бери. Ол жердегинин баарын алышты, тиякты алышты. Сиздер эмне эле бирдеке эле кылып эле, жыйнап эле жүрөсүздөр? Биз тартып алдык, биз жана эле айтпадыкпы, сразу эле тартып алдык депчи. Тетиги байке эмне эле кылып атат, э? Жок, бирдеке эле көтөрүп барып эле, анан алып чыгып эле, эмне эле болуп атасыз? Жана биз жокту эле тазалабайт белеңиз ушунун баарын? Өзү кыла турган жумушун кылып атат. Ооба, полный тазалап чыкпайт белеңиз? Бул жерде иштөөгө мүмкүн эмес силерге. Эртең санэпидемстанция келет, бул жерде ал деген предписание берип жабыш керек силерге. Мен былтырбы, качан келип элем, 2 жыл мурун келгем, э? Иә, 2 жыл мурун келдим белем, ошондо эле айтып кетпедим белем мен сиздерге? Сиз ошондо иштечү белеңиз? Иә. Андан кийин мына жакта вытяжкаларды коюп, Вытяжкаларды коюп. Мунуларды коюп, анан кылабыз да сизге энди. Мен келгенден кийин. Сиз кийин тазалап берейин деп коюш, кылып берген да, жакшылап. Андан кийин анан келбей калды деп, ошол бойдон эле иштей бердиңиздерби? Жок. 2 жыл мурун келиптирмин, мына, 2 жыл мурун келиптирмин. Ооба, 2 жыл мурун. Анан 2 жылдан бери ушинтип иштеп келатасыздар сиздерди. Жаңы. Деги бирөө текшереби, бияка келип айтабы? Ооба. Ким келет? Санэпидстанциядан эки жолу келди да, үч Келди жолу. Беле? Келди. Анан ар жакта эшиктен эле кайрылып кетип Жок. калышкан? Жок, мына келип. Анан? Оны түшүндүрүп айткан, биз кылып койгонбуз. Ошо айткан ушул. Эже тааныйт ким келгенин. Алтынай эже, Алтынай эже, биз баардыгы көрүп неме кылайык. А могу балта менен эмне кыласың? Иә, могу менен эмне кыласың? Балтаны сөөк иштеп турабыз да. Анан ушул жака коюп коесуңарбы? Бул жериңерчи? Ушул жерденби? Туй, достор, такыр эле болбой калыптыр бул жерчи, камыр жууган жери. Ушул эле жерден бут кийимдерин алмаштырышат экен, телефондор тигине, раздевалка экен да биягы, тартсаң, тигини раздевалкасы. Туугандар, анан бул жерде полный автомат бар окшойт, ооба, ток бар экен. Ушул жерден полный караган автомат, автомат деп айтабы, достор, электрик байкелер көрүп атса, жазып коюңуздар комментарийге, ушунусу бар экен. Ушул жерден эле камыр жуушат экен. Сөз жок, достор, чын, вообще сөз жок, кантип иштеп аткандарынчы. Сиздин өзүңүзгө неприятно эмеспи, э, байке? Бияктан мен жанатан бери көзүм ачышып кетти да ушул жерден. Байдын эмеси да, ичкен моторун кылдырып атты. Мындай таза кылып иштесеңиз болбойт беле, э? Жок. А эмнеге тазалаган жоксуз? Айтсаңыз, просто көрүүчүлөрдүн алдындачы, муну миллиондогон көрүүчүлөр көрөт да. Айтсаңыз, атыңыз ким? Дастан. Дастан байке, мен сизге эчтеке деп айтып болчумун, макул, бирок сиз тамак жасап берип атпайсыздарбы, сиз себепкер болуп калып атасыз да ортодочу. Канча жылдан бери таза тамак аш үчүн эле күрөшүп келатабыз да, байке. Могу жериңиздерди эле карасаңыздар, мына, элементарно, тетиги чымындарды көрдүңүзбү? Канализация кадимкидей эле чыгып турат бул жердечи, туугандар, кадимкидей эле канализация чыгып турат да бул жерде. Достор, анан бул жерлерин да карасаңыздар, бүт швабра мавралардын баарын коюп коюшкан. Мындай болуп эмелер, болттордун баарын коюп коюшкан да. Муну эмне колдоносуң? Муну эмне колдоносуң? Жок, мына түшкөндө эле вентиляция баян. Азелеттечи эмне колдоносуң? Жойсуңарбы? Майна шырлап. Ошо жууш үчүн коюп койдуңарбы беле? Болчу эмне? Вентилятор. Бул мейисти эмне колдоносуңар? Пловкобу? Плов жасайсыңар да, э? Иә. Аш жасайсыңар да. Ушул жерде жасайсыңар болот. Заказ келип калат. Анан? Сыртка учакка газ да кыла беребиз. А буну эмнеге бияка коюп койдуңуз? Тура аласызбы, муну жабышып калган. Берек тартсаң жакын. Туугандар, мен могул розетканы алайын деп атам да, дагы жакыныраак көрсөтсөм. Розетканы алайын деп атам да, алайын деп атсам, монтип жабышып калыптыр да, ужечи. Жабышып калган могу. Мына. Могул эле сыртын карачы. Карачы. Ону жууганды үйрөтөйүнбү? Кандай жуушту билесизби могуну? Таптаза болуш. Окей, беребиз да. Бүт баардыгы бар, достор. Эмнени кааласаңар, ошонун баары. Телефонду ментип коюп алышкан. Биздин көрүүчүлөр түшүнүп деле калды. Жанатан бери эмненин сүйлөрүн да билбей калдым, туугандар. Болбой эле калыптыр бул жер, достор. Ар жагынан залын көрсөтөм кандай экен, андан кийин бери жагын көрсөтөм да. Буну тартсаң, келсең, буну туугандар, эмне да? Ушул жерге Жалал Абад эле жолдон өтүп бараткан меймандар эле келет да. Анан Өзүңүздөр азыр көрүп, анан өзүңүздөр бир чечим чыгарып коюңуздарчы буларга. Достор, бул канализациясы мындайынан ачык экен. Ушу менен агып келип туруп эле бияка канализация ачык экен, элестетиңиз. Ушул жака кирип кетет экен да. Болду. Анан ар жагын карачы. Ол канализациянын жытын айтпай эле коеюн, туугандар. Ар жагынан берки эмеге, кухняга, кухнядан мойкага келдик, достор. Анан мойкасын карачы болмосун. Мойкага билесиздер, мен кандай көңүл бурам, туугандар. Бери келсең, бул көрсөтсөң, карачы. Могу темирин. Анан үстүн, кечирим сурайм, перчатками калып калыптыр. Бунун өзүн карагылачы, достор. Бияктан вообще болбойт негизи. Тетиги бут кийимдерди. Туугандар, бул жерден тамактанганга болбойт. Так эле болбойт. Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз Москвадан мекенибизге жүк ташууну каалап жатсаңыз, менден сизге жакшы сунуш. Зайырбек Маматкаримов жана анын командасы бул тармакта 10 жылдан ашык элдин аманатын жеткирүү менен алектенишет. Сиздин жүгүңүздү Москванын кайсыл жеринен болсо да алып кетип, ошол эле жүктү мекенибиздин 7 областына жеткирип беришет. Москвадагы дареги Перовское шоссе 9, строение 7. Бишкек шаарындагы дареги Профсоюзный 38/2. Байланыш үчүн +7 926 788 70 70, +7 929 624 63 64. Так, достор, сиздерге бул жерге коет экен да эттеринчи. Алай деген эмне жабысашканмын. Мына. Карачы муну. Жүрөгүм айланып атты го мынчы. Сизге бул камерадан айтып бере албай атам да, могуларды карачы. Сизге ушул камерадан такыр айтып бере албай атам. Анан бул гречканы карап кой, гречканы. Бери келбейсизби? Карачы. Жүрөгүм айланып атты, туугандар. Момдайынан эле общий обзор алып, кандай СТО болуп калган, ушул жерде кадимки жана машина оңдоочу эле жай болуп калыптыр, достор. Ошону общий эле мындай обзор алып көрсөткөчү, бир серия. Көрүүчүлөрүбүз түшүнүп калды. Тигине, тигине, тигине чымчык көрдүң. Тетиги бурчта акырын акырын тартсаң. Өйдөн чыгып баратат, биякты үй кылып алышкан турбайбы булар. Бул жерде уясы бар экен да чымчыктын. Элестеттиңиздер, достор. Өмүрүмдө мен ушундайды биринчи жолу көрүп атам, канча жылдан бери ушул тамак аш жаатында жүрүп, туугандар. Бул жерде уясы бар экен кадимкидей эле. Чымчыктар уже кухнянын ичине оя салып алышыптыр да, туугандар. Көрүп атасыздарбы алапандарын? Көрүнүп атабы? Силер мен түшүнгөн жокмун, силер эмне бүт орун бар жок кайын дедиң деп чечтиңерби? Же эмне Жалал-Абадтан бир жаңы вирус чыксын деп атасыңарбы? Жакындап көрсөттүңбү? Көрүнүп атабы? Эми бери тартсаң, келди, келди, келди мына. Кара, кара. Кайра чыгып кетти. Эми бери тартсам, достор, мына кухнянын ичиндебиз да, кухнянын ичинде. Давай айтсаң, азыр. Туугандар, биринчи жолу көрүшүм ичимде ушундай нерсе. Кафенин ичинде, кухнянын ичинде ушундай нерсе көрдүңүздөр, сөз жок, чын. Туугандар, момундайдан келип туруп, анан өзүңүздөр көргөндөгүдөй залга өтүп кетет экен да. Зал момундай вспышка жүргүзүп алып, залы ушундай экен, мындай да. Эжеке, бул жердин полун жуйсуздарбы сиздер, э? Ооба. Полун жуйсуздар. Кухнянын акыбалын көрдүңүздөр беле? Мен аяк. Вообще кирбейсиздерби аяка, э? Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Сиз эле көрчүлүк. Кандайсыздар? Жакшысыздар? Кандай, шүгүр. Биякта кардар болуп келдиңиздер. Ооба, жолдон кетип тамак ичип. Ичтиңизби? Жок, эми ичебиз, кудай кааласа. Көрдүңүздөрбү кухнясын? Жок, көрбөппүз. Сиз кардар катары келип көргөн укугуңуз бар, билесиздерби? Билебиз. Мына азыр телефондон карап койсоңуздар. Жаңы эле кирип чыктык да бизчи. Бул жака эме түшкөн окшойт да. Чарчап калыптыр, бирок действительно. По факту. По факту эле. Сиздер биякта хозяин эмессиздерби? Жок, жолдон келип эле отуруп тамак ичип кетейин деп. Негизи ошол баягы биз деген таза тамак аш, адамдардын ден соолугу деп жүрөбүз да, байке. Туура, эң жакшы нерсе. Анан ошол нерсени чагылдырып көрсөтүп атканбыз да бизчи. Онун сыртын тартып койсоң, биздин мисалы көлдөн көрүп аткан көрүүчүлөрүбүз бар. Оштон, Жалал Абад, Баткен, Нарын, Талас деги эле жети областтан да. Ушундай сыртынан аябай сонун көрүнөт да, сыртынан. Сонун көрүнөт. Анан мындайынан киргенде карасаңыздар, тим эле экинчи этаж менен ар жагында тартсаң, тигил жагында сонун болуп калган да. Бул жагында карагылачы залын. Туугандар, залын карасаңыздар. Бул деген баягы көз боёмочулук деп айтсак болот да. Ушул жерге, ушул жерин сонун кылып туруп, сиздерди кандай десем, ошол акчасын аяп, ошол кухняны жасабай, эң биринчи очередь кухняны жасаш керек эле да. Канча деген адамдар ушул жерден отравление болуп чыгып атат, достор. Чоңуз, эч ким жокпу? Сизден башка. Залыңыздар аябай жакшы болуп турсуздар да, тигил жака көңүл буруп атыптыр эч ким, э? Алар деле, ондар азыр айтканда эчтекени жооп бере алышпайт да. Туугандар, ошол биз деген бул жеринде унаа токтотуучу жай дейт. Ошондо бул жак, буякты карап калабы? Бул жак эмне? А эмне жабылып атышат аябай? Сиздер бул жака карайсыздарбы? Жок. Отдельнобу? Жанагы жака мындайдан айланып барат турбайбы, э? Ошондой, достор. Биз дагы бир жолу айтып кетейин. Биз Жалал Абад шаарындабыз. Жалал Абад шаарындагы круговойду өзүңүздөр эле билесиздер. Тигил желекти көрсөтпөсүз. Кыргызыбыздын желеги желбиреп турат. Ошол круговойдон Өзгөндү көздөй, Ошту көздөй, ушул Баткенди көздөй кете турган жолдун оң тарабындагы ушундай Жаңы Дор деген кафени сиздерге чагылдырып бердик. Чынын айтсам, жанды кейиткен нерсе, туугандар. Билбейм, достор. Ушул видеонун алдына комментарий жаза кетиңиздер. Мен сиздерге кандай болсо ошондой кылып көрсөтүп бердик.